Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз, Мээрим айым? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Азаматсыз, кызым, азаматсыз. Жакшы. Жалпы кыргыз элинин атынан жана өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктаймын. Алтын медаль ала албай калдым деп эч капа болбоңуз. Сиздин келечегиңиз али алдыда. Чоң рахмат. Дүйнөнүн чар тарабынан келген спортчулардын, мен деген дүйнөлүк чоң держава мамлекеттердин арасында күмүш медалга ээ болуу дагы, бул дагы өтө чоң ийгилик. Кудайга миң мертебе шүгүр келтирели. Ооба, чоң рахмат. Олимпиаданын күмүш медалына ээ болуу да силер үчүн оңойго турган жок. Анын баарын көрүп билип атабыз. Аны сиз жон териңиз менен сезесиз. Рахмат, мен да болгон күч аракеттин баарын жумшадым. Сиздин колдооңузга жана элимдин колдоосуна терең ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат. Бул жеңиш жеке сиздин жан үрөгөн мээнетиңиздин, сиздин машыктыруучуларыңыздын калыкпаган эмгегинин акыбети десем дагы болот. Машыктыруучуларыңызга дагы терең ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү жеңишиңиз Кыргызстандагы эле эмес, дүйнө жүзүндөгү секелек кыздарга, жаш спортчуларга эң мыкты стимул болуп бердиңиз. Мээрим эжемдей болобуз деп Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө канчалаган кыздар спорттун бул түрүнө кадам таштоосуна себепчи болуп, кабарыңызга.